Сонун жаңылык, сиз билген жана ишенген Умбем клиникасы эми сизге дагы да болсо жакыныраак болду. Анткени бизде жаңы филиал ачылды. Жаңы клиникабыздын ачылышына карата март айынын аягына чейин 20% арзандатуу каралган. Андыктан келип, өзүңүздүн жана жакындарыңыздын ден соолугуна кам көрүшүңүздү сунуштайбыз. Биздин жогорку даражадагы дарыгерлер төмөндөгү адистиктер боюнча кабыл алат: стоматология, гинекология, терапия, лор, хирургия, педиатрия, урология, УЗИ жана башка адистиктер. Лабораториялык анализдин 5000ден ашуун түрү алынат. Жогорку даражадагы стерилизациялоо. Биздин дарек: ВДНХ метросу, Кондратюка көчөсү 2. Телефон номерибиз 8925-103-2255. Кабыл алууга алдын ала жазылып келүүңүздөрдү суранабыз. Умбем клиникасы. Сиздин ден соолугуңуз биздин камкордук. Бүгүн кармалган ведомство жетекчисинин мурдагы орун басары кайра коюу берилди. Бүгүн кармалган антимонополия кызматынын жетекчисинин мурдагы орун басары Акжолтой Тукуновдун баш коргоо чарасы каралып, эч жакка чыкпоо жөнүндө тил каттын негизинде бошотулганын жогорку сот кабарлады. Эскерте кетсек, ал массалык башаламандык уюштурууга чакырык таштоого шектелип, убактылуу кармоочу жайга киргизилген. Аламүдүн райондук соту Тукуновдун шектүү катары кармалышы Кылмыш жаза кодексинин 96 жана 97 беренилерин одоно бузуу менен жүргүзүлгөн деген чечимге келген. Натыйжада ал тергөө жүргөн мезгилде, башкача айтканда үстүздөгү жылдын 16 июнуна чейин эч жакка чыкпоого милдеттенирилди. Экс-депутат Камчыбек Жолдошбаев 150 миллион сом төлөп абактан чыкты. Бишкектеги Беш Сары жоопкерчилиги чектелген коомунун негиздөөчүсү экс-депутат Камчыбек Жолдошбаевдин баш коргоо чарасы өзгөрүп абактан бошотулду. Бул тууралуу УКМКдан кабарлады. Маалыматта 1-май райондук сотунун өкүмүнүн негизинде Жолдошбаев мамлекетке келтирген 150 миллион сомдук зыяндын ордун толтуруп, эч жакка чыкпоо боюнча тил кат жазып бергени айтылат. Анткени менен тиешелүү тергөө иштери уланып жатканы белгилүү болду. Эскерте кетсек, буга чейин Жолдошбаев ээлик кылган Беш Сары жоопкерчилиги чектелген компаниясында ири өлчөмдө салыкты төлөөдөн качкан фактылар аныкталган. Компаниянын администрациясы жетекчиликтин көрсөтмөсү менен көп жылдардан бери бухгалтердик кош эсеп жүргүзүп келген. Ошондой эле жоопкерчилиги чектелген компаниянын бухгалтериясы салык боюнча отчетторунда соода жайларынан түшкөн пайданы төмөндөтүп, салык органдарына жалган маалыматтарды берип келгени аныкталган. Мындан улам Камчыбек Жолдошбаев 22 февраль күнү кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилген болчу. Андан соң баш коргоо чарасы каралып, 19 апрелге чейин камакка алынган. Булак Спутник кежи. Эрназар Акматалиев Париж Олимпиадасына лицензия жеңди. Балбан 65 килограммга чейинки салмак категориясында беттешти. Алгач мөөнөтүнөн мурда ирактык спортчуну жеңип, андан кийин монголиялык катандашын артта калтырды. Финалга чыгуу үчүн Акматалиев Түндүк Кореялык балбан менен күрөшүп, мыктылыгын далилдеди. Булак Суперкежи. Ташиев Бишкектеги күрөш боюнча лицензиялык турнирди расмий ачты. 19 апрелде Бишкекте күрөш боюнча лицензиялык турнирге расмий старт берилди. Аны УКМКнын төрагасы, министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Камчыбек Ташиев ачты. Ал Кыргызстандын спортчуларын ийгилик жаратып, өлкөнүн олимпиадалык тарыхын жаңыртат деп ишенет. Президент Садыр Жапаров кыргыз спортун өнүктүрүү үчүн бардык аракетин көрүп жатат. Мамлекеттик колдоо бардык спорттун түрлөрүнө көрсөтүлөт. Биздин спортчулар алдыда Кыргызстандын олимпиадалык тарыхын жаңылайт деп ишенебиз. Кыргызстандын атындан азалап, байрагыбызды бийике көтөрүп, өлкөнүн намысын коргоп жатканыңарга рахмат. Алдыдагы беттештерде ийгилик каалайм, деди ал. Расмий ачылыштан соң эркин күрөш боюнча чейрек финалдык оюндары башталат. Булак Кактус кежи. Көкбөрү Федерациясынын президенти болуп баш прокурор Курманкул Золошев шайланды. Бүгүн 19 апрелде Көкбөрү Федерациясынын кезексиз жыйын өтүп, Рамис Жунсалиев өз каалоосу менен кызматтан кетти. Бул туурасында аталган федерациядан ырасташты. Федерациянын президенттигине башкы прокурор, эл аралык Көкбөрү ассоциациясынын президенти Курманкул Золошевтун талапкерлиги көрсөтүлүп, жыйынтыгында баш прокурор Көкбөрү Федерациясынын президенти болуп шайланды. Ал эми Рамис Жунсалиев вице-президент болду. Ошондой эле жыйында Аламан Улак, Жер Улак, Көкбөрү Федерациясынын алдына лига болуп кирип, жетекчилери шайланды.
Белгилесек, Рамис Джунсалиев Чүй облысынын Сары Өзөн командасынын капитаны, кийин федерациянын президентинин орун басары, ал эми 2023 жылы октябрь айында Көк Бөрү федерациясынын президенти болуп шайланган. Булак кактус кежи. Турмуш жолун аттанып жаткан Айзада Жамыршиева көпчүлүктү кызыктырган суроолорго жооп берди. Алып баруучу Айзада Жамыршиева соц тармактагы бир акчасына сөйкө салуу салты болуп өткөнүн жазып, видео менен бөлүшкөн. Бүгүн 19 апрелде соц тармактагы баракчасында көпчүлүктү кызыктырган суроолорго жооп берди. Ал куттуктоо жазгандарга ыраазычылык билдирип, купуя катка жооп бере албай калса кечирим сурады. Жолдошум экөөбүздүн жаңы жашообузга колдоо, каалоо жазган досторума алкыш, үй бүлөлүк жашоого аттанып жатып, көп берилип жаткан суроолордун бир нечесине жооп берип кетейин деп чечтим деп жазды ал. Жолдошун кыргыз эмеспи? Нукура кыргыз 100%. Атты сүйгөн, кыргыз элине өзүнүн тармагында кызмат кылган баатыр от жигит. Чын эле турмушка чыктыңбы же пранкпы? Жок, чын, Алланын буйругу менен. Той качан? Азыр мен жеке жашоомо жана окууга байланыштуу акшыдамын. Кыргызстанга келгенде буйруса болот. Жолдошуңду көрсөттү. Жолдошум чыгармачылыктан алыс жана жардама болгусу келбейт. Демек мен анын тандоосун сыйлайм. Булак Сереп кежи. Ош облусунун Алай районундагы базар басы 65 350 000 сомду түзгөн борбордук автобекет мамлекетке кайтарылды. Бул тууралуу УКМКдан билдиришти. УКМК тарабынан кыймылсыз түрдө жеке менчикке чыгарылган шаарлардын жана райондордун инфраструктуралык объекттерин мамлекеттин менчегине кайтаруу боюнча жүргүзүлүп жаткан иш-чаралардын алкагында Күлчү айыл аймагында жайгашкан Мурда Күлша автобекети мамлекеттик акционердик коомуна таандык болгон борбордук автобекет өз убагында мыйзамсыз менчиктештирилип кеткендиги аныкталды. Тиешелүү текшерүүнүн жүрүшүндө Күлша автобекети мамлекеттик акционердик коомунун жоопту адамдары өздөрү тиешелүү болгон мамлекеттик ишкананын акцияларынын 70% жалпы аянты 0,42 гектарга жакын жер тилкесин жана 135 чарчы метрди түзгөн административдик имаратын сатып жиберген. Мындан тышкары ушул эле адамдар Күлчү айыл аймагынын кызмат адамдары менен ич ара сүйлөшүп алып 2015 жылы укук белгилөөчү документтерди алышкан. Аталган автобекет учурда коомдук базар катар иштеп, соода түйүндөрүн ижарага берүүдөн ай сайын 500 000 сомго жакын киреше жеке чөнтөккө түшүп турган. Мындай фактор объекттин максаттуу багытына түзмө-түз карама каршы келип, калктын жана такси айдоочуларынын терс мамилесин пайда кылган. Алар автобекеттин жоктугунан Алай районунун Күлчү айыл аймагынын ар кайсыл көчөлөрүндө автостанцияларынын башаламан түйүндөрүн уюштурууга аргасыз болушкан. Аталган факты боюнча сотко чейинки өндүрүштүн алкагында ыкчам издөө иш чаралары жана тергөө иштери жүргүзүлүп, натыйжада 0,42 гектар жер тилкеси менен борбордук автобекет жана 135 чарчы метрди түзгөн административдик имарат ыктыярдуу түрдө мамлекетке кайтарылды. Борбордук автобекеттин базар баасы 65 350 000 сомду түзөт. Булак Супер кежи. Бишкек Ош унаа жолунда 2 унаанын катышуусунда кырсык катталып, айдоочу мерт кетти. Бул тууралуу Турмуш басылмасына окуянын күбөлөрү билдиришти. Маалыматка караганда, кырсык бүгүн 19 апрель күнү аталган унаа жолдун Сузак айыл аймагындагы тилкесинде орун алган. Биз Жалал Абад шаарын көздөй бара жатканбыз. Саат 15:30 чамасында Сузак айылындагы тилкеде жол кырсыгы орун алыптыр. Анда оор жүк ташуучу унаа менен Honda үлгүсүндөгү унаа сүзүшкөн. Натыйжада жеңил унаанын айдоочусу 60-65 жаштагы эркек киши окуя болгон жерде көз жумуптур. Анын жанында жүргүнчү катары бара жаткан аял киши тез жардам кызматынын унаасы менен ооруканага жеткирилди дейт окуянын күбөсү. Булак Турмуш кежи. Ошто мечиттердеги садака кутусунан акча урдаган чектүү кармалды. Ал видеого түшүп калган. Бул тууралуу облустук милициядан билдирди. Маалыматка ылайык, 10 апрелде милицияга Карасуу районундагы мечиттерге орнотулган садака кутуучулардан акча уурдалганы тууралуу маалымат түшкөн. Топтолгон материалдардын негизинде уурдоо менен кылмыш иши козголгон. Шектүү катары Жалал Абад облусунун 1997 жылы туулган тургуну кармалган. Тергөөдө шектүү жаран 4 мечитке кирип садака кутуучуларын бузуп андагы акчаларды уурдап кеткендиги аныкталган. Келтирилген чыгымдын болжолдуу 250 000 сом. Учурда тергөө амалдары уланууда. Булак Супер кежи.
Мадина базарындагы тамактануучу жайлардын бузулушу, жол реконструкцияланат. Бишкек шаарындагы Мадина базарынан түштүк тарабындагы коомдук тамактануу жайлары өз ыктыяры менен демонтаждалууда. Мэр муниципалдык аймакка чыгып кеткен объектилерди бузуу процессин текшерди. 2 майга 186 чарчы метр муниципалдык жер бошотулуп, бузуу иштери ушул күнгө чейин уланууда. Бурбур калаанын башчысы объектилерди алууну тездетүүнү тапшырды. Алардын ордуна тротуар жана жолду реконструкциялоо жүргүзүлөт. Сиберлов районунун акимине курчап турган аймакты көрктөндүрүү милдети коюлган. Бишкек жарык ишканасына тез арада электр чубалгалары боюнча анализ жүргүзүп, талапка ылайык келтирүү тапшырылды. Булак Серепкежев.